Саламатсыздар урматтуу абитуриенттер. Жалал Абад шаарындагы номер 75-чи кесиптик лицейге кош келиңиздер. Здравствуйте, уважаемые абитуриенты! Добро пожаловать в наш 75-й профессиональный лицей. Наш лицей приглашает абитуриентов на 2024 и 2025 учебные годы, как на контрактной, так и на бюджетной основе, в виде вечерних и дневных смен. Биздин лицейде 9 класстын базасы менен 2 жылдык мөөнөттө төмөнкү кесиптер сунушталат. Ашпозчу кондитер. Электр жабдууларын оңдоочу, электромонтер жана айдоочу. Тигүүчү, бучмачы. Мастера сухого строительства. Электрогазосварщик, водитель. Ал эми 1 класстын базасында төмөнкү кесиптерге тапшырууга болот. Электр жана газ менен ширеттүүчү, айдоочу, повар, кондитер, окуу мөөнөтү, онай. А также у нас имеются вечерние курсы, срок обучения длится от 2 до 3 месяцев и выдаются сертификаты государственного образца. Бизде окуучулар акысыз жатакана менен камсыз болушуп, ашканадан ысык тамак берилет. Ошондой эле окуудагы жетишкендиктер үчүн стипендия дагы ала алышат. Учащимся, окончившим наш лицей, будут выдаваться документы на государственном образце, такие как аттестат среднего образования, профессиональный диплом и водительское удостоверение. Биздин лицей Жалал Абад шаарында Шопоков 33-чү дарегиде жайгашкан. Суроо талапка ээ болгон, сапаттуу кесипке ээ болгун келеби? Анда бизге кел. Хочешь получить качественное образование? Приходи к нам. Kesinlikle bilim, gelecek,